Автору Эсенгул Ибраев. Улут болсом, тилим менен улутмун. Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, зоок үчүн келгеним жок бул жерге. Соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал: ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача тили бар, бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик. Кекиликтер койсун мени кечирип, эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эл журтун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгыңа алар күйүп, суугуңа тоңо албайт. Эне тилин түшүнбөгөн кыр кыйкырып көпүлдөгөн эч убакта ата журттун анык уулу боло албайт. Бул чындыкты тилин танган тил азарлар, динин танган дин азарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курумшудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Эл ичинде эселек бар, эсер бар, ыймансыз бар жана ырыс кесер бар. Жакшы билбей эне тилин жарды деп жанын жеген безер бар. Ушундай бир кесел бар. Эй, кыргызым, ким деп айтам кыргыз тилин жарды деген балаңды? Жарды эмес кыргыз тили, так өзүнүн жан дүйнөсү караңгы. Деги эле ошол кыргызмын деп кыргыз үчүн кызмат кылчу адамбы? Жок, калайык өздөн чыккан сасыткылар, саткындар дейм аларды. Толубайың сындаган тил, Арстанбек ырдаган тил, Манас бабаң сүйлөгөн тил 22 кылым бою кыргызды алга сүйрөгөн тил жарды тилби, калайык? Жээренчебиз сайраган тил, жеңи жок ыр кайраган тил, кара чачың канбаган тил Жаныбектей аксымдарды жарга такап жайлаган тил, Тагай бийден тараган тил кара мүртөс кан бектерди кадамыктай кадаган тил жарды тилби, калайык? Өнбөс тоону өндүргөн тил, өжөрдү эпке көндүргөн тил, таш жүрөктү жибиткен тил, жаш жүрөктү ийиткен тил жарды тилби, калайык? Тирүүчүлүк сезилбесе, турмуш өлдү деп билем. Түндө жаркып көрүнбөсө, жылдыз өлдү деп билем. Кыргыз тили сүйлөнбөсө, кыргыз өлдү деп билем. Улуттун уулу болуп улайм десең учугун, өзгөлөрдөн калып калбай өссүн десең тукумум, эне тилге толук бойдон берүү керек укугун. Басмырланып башка тилге жыйындарда сүйлөнбөсө, аймагыңда жашаган эл аздап аздап үйрөнбөсө, көчө тилдин деңгээлинен көтөрүлбөйт тилибиз. Тил өчпөсө, кантип өсөт тилибиз? Энөө, кыке, анан муну билиңиз: токтом токуп салуу менен, буйрук кабыл алуу менен өспөйт тилиң, калың журт. Кан жанымдан кайнап чыккан зарымдык. Атың кыргыз, затың башка; өзүң кыргыз, сөзүң башка; диниң кыргыз, тилиң башка. Болуп калсын дебесең, жыйындарда, курултайда, чогулушта, жолугушта ажоң баштап, кожоң коштоп, өз тилиңде сүйлөбөйсүң неге сен? Кылым сүргөн кыргыз тили кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын, жаш арчадай бүрдөсүн, ишкананы кенен ээлеп, иш кагазда сайрасын, көчөлөрдө эркин басып, көрнөктөрдө жайнасын, бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун, тоолуктардын өз тилинде токтомдору токулсун, телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча, ата журттун эне тили аралашсын турмушка, желбиреген желегиндей жетсин колу жылдызга. Бул чындыкты өз да, жат да угушсун: эне тилим — энем, элим, уюткум. Тунук болсом, тилим менен тунукмун, улук болсом, тилим менен улукмун, улут болсом, тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун аныктаар паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун.